80 курак кут болсун! Лейлектин калкып учкан турналары көрүнбөй учуп барат кырдан нары. Мекендин кооздугун даңазалап, ырларыңда жазып кеттиң, Курбаналы. Лейлектин сулуу моюн турналары алыска учуп конот андан ары. Сүйүүнүн таттуулугун даңазалап, ырларыңда жазып өттүң, Курбаналы. Чыгармалык дүйнөнүн көлүн кечип, лейлектин өрүк зарын даңазалап, козу баглан дарыясынын суусун ичип, ары таза жүрөгүңдү мекенге арнап, эл журтка мурастарың түбөлүктүү, өмүрдүн бактылуулугу эң бир сонун, тарыхта өчпөй турган из калтырып, лейлектин эр азамат уулу болуп, эскерип улуулардын кылган ишин, элиңе ынтымактын куту консун. Чыңгыз атам дуба берген өзүңө арнап, 80 курак алыс сапар куттуу болсун!